Assalamu alaikum урматтуу YouTube сүйүүчүлөрү, Дени Сак интеллектуал ТВ каналынын катталуучулары, сиздер менен мен Бакыт Сулайман. Достор, акыркы окуяларга бир мындай анализ жүргүзүп кетүүнү чечтим. Биринчи, биз ден соолук ушул COVID-19 боюнча маалыматтар боюнча сүйлөшөбүз. Ал эми экинчи, ушул биздин каттоодон өтүп жаткан партияларыбыз жана шайлоодо эгерде бул темп менен, бул жүрүш менен кетсек кандай жыйынтыктары чыгышы мүмкүн деген жоромолдор боюнча сүйлөшмөкчүбүз достор. Анда эмесе мени менен болуңуздар. Мына мен кечээ ушул өзүмдүн каналымдан кайрылып, бизде ушул ковид менен өпкөнүн кагынуусун, пневмонияны экөөнү эки башка карап, ушундай маалымат айдыңында башаламандыктар болуп жатат. Мисалы үчүн академик Сауырбек Жумабеков ушул өпкөнүн сезгенүүсүн ковид оорусунан десе, биздин атайын ушул билдирүүлөрдө ошол эле мамлекеттик күндө кандай эмне болуп жаткандардын айтып жаткан Айнура Ахматова деген коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы бар. Ошол кишинин айткандарын күндө угуп отурсаң, ковидке башка маалымат, ал эми пневмонияга болсо башка маалымат берип жатканда, мен ошого түшүнбөй ошондой бир маселени көтөрдүм элем. Анда эмесе ошол Сауырбек Жумабековдун айтканын калп, сен академик калп сүйлөп атасың, биздики туура деп аны далилдегиле, же болбосо биз ошол илимдүү ошол профессионал адамдардын айткан жагын угалы дегендей кылып кечээ видео кетиргенмин. Абдан пикирлер көп келди. Бүгүн достор мындай бир кичине айырмачылык болду. Ошол ковидте 13 адам деп, ал эми пневмонияны 44 деп башка кылып айтты, бирок бир мындай суроо болду адамдардын ичинен. Эмне себептен ушул эки нерсени кошуп айтпай жатасыздар, маалымат айдыңында ушундай башаламан болуп жатат дегенде, ошол Айнура Ахматова айым ооба кечээ ушул премьер-министр дагы ушуну бир карагыла дегендей кылгандан кийин биз мындан кийин бир карайбыз деп ушул нерсеге эми көңүл бурушкандай болду да. Эми балким эртеге ушул экөөнүн отчетун ушул берүүлөрүн бир айтышы мүмкүн. Анткени чын айтканда ушул пневмония ошол эле ковид вирусунун чакырганынан болуп жатат. Анткени бактериялык жактан бактериялар чакырган пневмонияда андай өпкө эки тарабынан сезгенбейт экен. Анда бир жагынан кандайдыр бир жагы ириңдеп кетип, бир ушундай да. Ал эми бул эки тарабынан тең сезгенгендин негизги белгиси ушул вирустун. Азыр эмне вирус көп, ушул коронавирус. Булар эмне себептен аныктай албай жатышат. Жанагы ооз менен мурун көңдөйүнөн алынган тез чыгаруучу тесттери бул 30% мезгилде учурда туура көрсөтпөйт экен да. Ошол жыйынтыгы туура эмес болот экен. Анын жыйынтыгын туура чыгарыш үчүн ПЦР анализдеп, кандан алып, анын ар бир ДНКсына чейин каттуу текшериш керек да, ошондо чыныгы анализ чыгат. Ал эми бул жерде ошол Айнура Ахматова айтып кетти, өзү мойнуна алып. Албетте пневмония абдан күч алып келген учурда ПЦР анализ кылып, андан башка кылып отурганга убакыт жок. Ошондуктан биз ушундай чараларды көрүп жатабыз деп эми мындай ачыгын чыгара башташты булар. Буга чейин ушинтип эле ойлоп жүрүшсө керек, кичине жеңилдик менен бүтүп кетет деп. Чын айтканда абал абдан оор экендигин достор биз көрүп турабыз. Ошол ковидти дагы, ошол пневмониясы дагы мына бүгүн моюндарына алышты, бир карайбыз деп. Азыр чын айтканда мында жайдын ысык күнү кайдагы бактериялар чакырган пневмония болушу мүмкүн. Ооба, албетте буга чейин деле пневмониялар болуп жүргөн, бирок мынчалык көп деңгээлде эмес. Эмне себептен жаш балдар оорубай, ошол чоң адамдар пневмония болуп жатат. Бул дагы ковидтин негизги белгилеринин бири. Ушул ковид болгондо жаш организм жакшы каршылык көрсөтөт экен, иммунитети жогору болуп. Ал эми мындай жашы улгайган адамдар, хронический оорулары бар адамдар буга аябай мындай сезимтал келишет экен дагы, ушул жагынан көп алдырып коет экенбиз.
Mına бүгүn маалымат майданында ушундай өзгөрүүлөр болду достор. Эми бул өзгөрүүлөр менен эле биз адамды сактап кала албайбыз, бирок баягы ачык маалымат адамдарга келе баштайт да. Андан кийин айта турган нерсе достор, пневмония боюнча дагы мен бир аз айта кетейин, азыр шайлоого өтөйүн дедим эле. Албетте биз ошол эле ковидтен кантип сактануу керек, ушулар жөнүндө билгендерибизди колдонуп, бири-бирибизден этият болуп, топтолгон жерлерге барбай, ушундай чараларды көрүшүбүз керек да. Бүгүн ошол Айнур Ахматова иногда деп орусча анча-мынча кезде гана пневмонияга алып барып жатат деп айтты да. Бул албетте туура эмес. Анча-мынча кезде эмес, ушул азыркы каза болуп жаткан адамдардын керек болсо жарымынан көбү ушул пневмониядан каза болуп жатат да. А бул киши болсо орусча жооп бергенде иногда пневмония болуп жатат деп туура эмес айтты достор. Эч кандай иногда жок бул жерде. Өтө олуттуу, ошол чүчкүрүп бышкыруудан дагы этият болушубуз керек. Иши кылып азыркы кезде жөнөкөй грипп, жөнөкөй тумоо менимче аз болушу мүмкүн. Иши кылып абдан сактаналы, этият бололу достор. Гигиенаны сактайлы. Кичине өзүңдөн оору билинип калганда башка адамдардан оолак болуп, бирөөлөргө жуктуруп койбойн деп жоопкерчилик менен мамиле кылалы. Бизде эң негизги жаман нерсе ушул болуп жатат. Сатуучу болуп иштегендер, коомдук башка жактарда иштегендер, ашканаларда иштегендер ушул өздөрүнүн ооруганын билип туруп деле анан эмне кылабыз, айла жок тиричилик деп ушундай нерселерге барып жаткан фактылар болуп жатат да. Угуп жатабыз, көрүп жатабыз достор. Мына ошондой нерселерден алыс бололу. Эми экинчи сөздүн кезегин кечээ мен көрүп отуруп мындай бир кандай десем зээним кейдиби же бир ойлондум. Менде деле ушул мына ушул ковид башталгандан бери адамдарды карантинге камап койгондон кийин бир жакшы адамдар ойлонуп мындай жакшы чечимдерге келип ошол эле саясатчылар деле бир туура жактарга ойлонсо керек деп ойлоп жүрчү элемин да. Анан кечээ көрүп отурсам достор 37 партия каттоодон өттү дейт шайлоого киребиз. Эми дагы алдыда дагы канча партиялар өтөт белгисиз. Бул темп менен кетсе бир 70-80 партия өткүдөй да. Эгер мындай болсо, эми 70-80 болбосо дагы андан азыраак болоттур, бирок ушул кезге чейинкиси эле 37 болуптур. Эми мен мындай ойлоп жатканмын да, эми адамдар түшүнүштү, ошондой адамдардын кызыкчылыгын көздөбөгөн, эптеп эле бийликке жетип алып, өз кызыкчылыктарын, баюунун жолдорун сүрөгөн партиялардан алыс болуп, ушундай эл тарабындагы патриот жигиттер бардыгы биригишип, ушундай бир чоң күч болуп, анан жок дегенде ошол парламенттин жарым адамын ушул азыркы мындай патриотчул элдин кызыкчылыгын көздөгөн ушундай адамдар келсе керек дегендей бир божомолум бар эле ушул ковидке байланыштуу, ушул пандемиялардан кийин ойлонуп дегендей. Бирок тилекке каршы достор, мен кечээ өз кулагым менен угуп, көзүм менен көрдүм. Эми бул партиялардын атын угуп отурсаң, ар бирине эле мүчө болгуң келип кетет да. Ушунчалык сонун аттарды коюшкан, баардыгына эле мекенди сүйүү, мекен үчүн жанын берүү дей койчу. Ушул кыргызды жыргатып беремин деген партияларда булардын баардыгы тилекке каршы. Ар кимиси, ар бир жетекчи өз амбициясын кое бере албай, ар кимибиз өзүбүзчө кыйынбыз. Мен блогер отуруп алып, мен өзүмчө кыйынмын. Сен угуп жаткан адам, сен өзүңчө кыйынсың, пикирлериңди айтып. Иши кылып дей койчу, баардыгыбыз ынтымакка келбей, меники гана туура, менин гана айтканым болуш керек дегендей болуп, мына 37 партия. Эми урматтуу достор, бул жүрүш менен кетсек албетте ошол азыркы парламентте турган партиялар абдан коомго таасири күчтүү партиялар. Маселен, ошол эле Кыргызстан партиясын алалы. Биз айтып жатабыз, байлардын, көпөстөрдүн партиясы тигиндей мындай, бийликтин айтканын сүрөшөт деп. Бирок булар мындай коомчулукка, кыргыздын жашоосуна, мисалы үчүн ошол эле мындай аябай көрүнүп калгандар да. Мисалы үчүн ушул Кыргызстан партиясындагы ишкерлер, мисалы үчүн элдерге иштерди берип, булар дегенде адамдар кандайдыр бир түшүнүктөр келип турат. Ал эми кечээки 37 партиянын ичинен эми мисалы үчүн билгендерим Ата Мекендин тиги жаңы дем менен эле анан Мекенчилдер партиясы жөнүндө мындай
түшүнүгүм бар, эми калгандарын билбейм мен жеке. Лидерлерин анча мынча угуп жүргөм, мындай ошондой партия экен бар экендиги ушул шайлоонун эле алдында билинип жатат да. Бул партияларга эч ким мындай темп менен ар кимиси өзү менен барса, өзүнчө болуп барса эч ким шайлабайт. Ошол эле мурдакы эле шайланып жүргөн партиялар өтүп кетет. Ал эми булар мынтип жалгыздап чапкандар эч кандай маарага жетишпейт. Эгерде ушинтип кете турган болсок, мына азырда кеч эмес. Азырда кичине 2-3 бирге калууга мүмкүнчүлүктөр бар да. Урматтуу ошол өкүлдөр, жанагы лидерлер деп коебузбу, башчылар азыр деле балким кеч эместир. Эсиңерге келип, биригип, чогуу күч болуп кирбесеңер, албетте бул жолу деле ошол мурдакы эле заман болот. Менин азыр эле үмүтүм бир аз өчкөнсүп калды. Мен чынын эле айтайын, чоң үмүттөр бар эле да, ушул быйылкы жок дегенде ушул эмеден, ушундай пандемиядан жана башка нерселерден биз туура жыйынтык чыгарабыз. Ар кимибиз өзүнчө кыйын болбой биригебиз деп ошол албетте ошол кийинки 37 партиянын баары эле эл тарабындагы мындай партиялар карап отурсаң ушул элдин кызыкчылыгын көздөгөн, кыргызга кайдыгер карабаган, бирок канткенде дагы жалгыздан болсо буларга эч ким шайлабайт, буларды эч ким билбейт. Менин бүгүнкү айтайын дегеним ушул, достор. Кичине зээним кейди ушуларды көрүп отуруп, маалымат майданында биригүүлөрдүн жанагындай туура нерселердин болуп жаткандыгын көрүп, бул жагынан кичине туура дедим. Бирок акыбалыбыз дагы деле оор. Фармацевттер кызыкчылыктарын көздөп, дарыларын кымбаттатып, ушундай нерселер болуп жатат. Абдан эле акыбалыбыз оор болуп жатат. Аман эсен бололук, достор. Саламатта, кийинки берүүлөрдөн жолукканга чейин туруңуздар.